الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أما بعد، مالك يوم الدين. Аллах субхана ва таала хамд сана, мактоолор, шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар, саламдарыбыз болсун. Анын үй бүлөсүдөн, сахабаларынан Аллахым ыраазы болсун. Аллах субхана ва таала көп шүгүр айталы. Аллах таала мына насип кылып, шаввал айында мына Москва шаарында мына аксакалдар менен отурамын. Аллах таала сиздерге, Аллахым ыраазы болсун, ушундай чакырып, ушул биргеликте мына чайдын үстүндө, иншалла, кичине амир маруф болсун деп отурабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Калай мындаке? Кайсыл калкта, кайсыл журтта үч нерсе боло турган болсо, ошол калкка, журтка Аллахтын балеси түшпөйт деген. Ошонун биринчиси, ар бир иште «Ассаламу алейкум» боло турган болсо, ар бир учурашкан маалда «Ассаламу алейкум», «Ва алейкум ассалам» боло турган болсо, ошол калкка, журтка, элге Аллахтын балеси түшпөйт экен да. Ошон үчүн мына дайыма «Ассаламу алейкум», «Ва алейкум ассалам» болуп жүрө берели, иншалла. Экинчиси, ар бир иште «Бисмиллахи рахмани рахим» боло турган болсо дейт. Ар бир иште, кандай иш болбосун, бисмилла менен баштала турган. Пайгамбар бир хадисте айтат: кайсыл бир маанилүү иште «Бисмиллахи рахмани рахим» болбой турган болсо, анын аягы үзүк болот деген да. Ошон үчүн ар бир иште «Бисмиллахи рахмани рахим» деп баштай турган болсок, Аллахтын балеси, мындайча айткандай, жаман нерсеси келбейт экен. Үчүнчүсү, ар бир иш бүткөндө «Алхамдулилля» дей турган болсокчу, Аллах таала мактоо айта турган болсок: «Алхамдулилля, караң, отурушту Аллах таала ушундай күнгө жеткизгенине шүгүр кылайлы, ушундай күндү көрсөткөнүнө шүгүр кылайлы, алхамдулилля, алдыбызда койгон неаматтарды караңыздар, машалла да, Аллах таала көп шүгүр кылайлы». Аллах таала мына адам дейт, бир адам экинчи адам менен руху ааламда учурашпаса, бу дүйнө учурашпайт дейт. Руху аалам дегени, адам мурда рух ааламда биздин рухубуз учурашкан себебиден бу дүйнө учурашып отурабыз да. Мисалы үчүн, бир адам бир айылдын башында жашаса, экинчиси аягында жашай турган болсо, эгер рух ааламда экөө учурашпаган болсо, бу дүйнө учурашпайт экен да. Мына кээ бирлериңиздер, мисалы үчүн, Москвада учурашып отурам да, менчи айылда учурашып отуруп, мында ушундай жерде учурашып отурабыз да. Алхамдулилля, шүгүр кылайлы, туурабы? Алхамдулилля, ушундай жерде учурашып отурабыз да. «Ман сарафа арба илал арба важадал жанна» деген да. Ким төрт нерсени төрт нерсеге жумшай турган болсо, ал адам бейишти табат, жаннатты табат деген да. Төрт нерсе, төрт иштете турган болсо эле болду. Ошонун биринчиси, ал наум илал кабр, уйкуну дейт, кабырга сарф кыла турган болсо дейт. Сарф дегени иштете турган болсо дегени, бул мисалы үчүн, уйкуну азыраак кылгыла деген маселе келип чыгат да. Бул жердечи, кабырда уктай бересиң дейт да, кабырда уктай бересиң ошол жерде. Бул дүйнөдө уйкуну азыраак кыл, ибадатты көбүрөөк кыл, жакшылыкты көбүрөөк кыл деген маселе келип чыгат да. Экинчиси, рахат алганды сырат көпүрөгүнөн өткөндө рахат ал дейт да. Сырат көпүрөгүн билесиздер да, ушундай кылдан ничке, кылычтан курч, ушундай алыстыгы ушундай болсо, мына 500 жыл, үстү 500 жыл, буягы 500 жыл, ушундай алыстыкта ушул сырат көпүрөгүнөн өткөндө рахат ал дейт да. Үчүнчүсү, мизан, мактанганды дейт, мизан таразыга коюп кой дейт да. Биз кээде мактанып калабыз: «А мен эките үйүм бар же болбосо эки машинам бар, мындай мындай», — дейт. Ошо мактанганды дейт, мизан таразына коюп кой дейт да. Ошол мизан таразыда мактана бересиң дейт да, мынанча сообум бар депчи. Ошол мизан таразы болот да, бир жагы сооп коюлат, бир жагы күнөө коюлат. Ошол мизан таразысында мактана бер дейт да. Төртүнчүсүн айтат, нафстин каалоосуну дейт, бейишке коюп кой дейт. Караңыздар, нафстин каалоосун бейишке коюп кой дейт да. Адамдын нафси бир гана бейиште тоет экен да, бул дүйнө тойбойт экен. Канча болсо дагы дей беребиз го. Пайгамбар салам хадисте айтат да: инсанга бир вади, бир өрөөн алтын күмүш берсе, дагы бир өрөөн болсо экен дейт экен да. Ошон үчүн кайсыл адам бай десе, барыга шүгүр кылган, алхамдулилла деш керек да. Шүгүр деш керек да. Аллах Таала бактылуулукту байлыкка, бийликке коюп да. Болсо бай адам бактылуу болот эле да, бийликтеги адам бактылуу болот эле да, туурабы? Динге коюп, дин менен жашаса, өтө баардык нерсе жеңил болот экен да. Бул дүйнөдө жашасам жеңил экен да. Бир падыша болгон экен да, бир падыша. Ке, бала, ке. Падыша болуп туруп, Ке, ке, келе бер. Падыша болуп туруп, анан шариятка туура эмес нерселерди кылып атканда, бир аалым барып эскертет экен да. Аалым барып айтат экен: «Эй, падышам, мына нерсени туура эмес кылып атасыз, мына нерсеңиз туура эмес», — десе, «Мен падышам, мен каалаган нерсемди кылам», — дейт экен да. Падыша, али бийликтеги адам ошондой болуп калат экен да, байлыгы бар, бийлиги бар, «Мен каалаганын кылам», — дейт экен да. Анан аалым айтат: «Эскертиш бизден», — деп, анан унчукпай кете берет экен да. Эч канча күндөр өтпөй, баягы падышанын жели чыкпай калат экен. Караңыздар, жел чыкпаса эми кыйын го, заараң чыкпаса кандай кыйын болот. Жели чыкпай калат экен. Анан падышанын табыптарын чакырат экен: «Э, карагылачы мени, че-то мен кыйналып атам, ушундай болуп атат», — десе, табыптары айыбын таба албайт экен да. Анан ойлонуп отуруп, «Баягы аалым бир нерсе кылып кетти», — дейт экен да. Ойго ошо келет: «Барып алып келгиле», — дейт экен да. Анан аалымды алып келет экен. Алып келсе, айтат экен: «Эй, сен мени бир нерсе кылып кеттиң, дуба кылып кеттиң же бир нерсе кылып кеттиң», — дейт экен десе, «Ушундай болуп атат», — десе, аалым айтат: «Менин колумдан эчтеке келбейт», — дейт экен да. «Буну Алла кылды», — дейт экен да. «Алла кылды», — дейт экен. Анан ошол аалымдын колунда таягы бар экен. Бул таяк кармаш сүннөтү пайгамбар, баардык пайгамбарларда таягы болгон да. Ошол аалымдын колунда таягы бар экен. Ошо таягы менен ичиге ушундай тийгизсе, жели чыгат экен да. Караң, жели чыгат экен да. Анан баягы падышанын сөзүнү караң: «Мен баардык дүйнөмдү ал, сен падыша бол, такка отуруп, ушу таягыңды берсең болду», — дейт экен да. Караңыздар, мал келсе, биз таякка муктаж болуп калат экенбиз. Караңыздар, кичине нерсечи. Караң, ден соолугу жакшы да, ден соолуктун кадырын билбейбиз азыркы күндөчү. Караң, кээ бир инсан жатат да больницадачы. Ананчы, канча. Баягы аппарат менен дем алып, дем чыгарып атат, туурабы? Дем алып, дем чыгарган бакыт дегенден чыкпай калышы мүмкүн, туурабы? Бакыт бул ден соолуктун кадырын билиш керек. Аллах Таала керек болсо, платный кылып коет экен да, баягындай аппарат менен дем ала турган кылып коет экен да. Шүгүр дешибиз керек да. Маша, Фираун деген мындай падышалар өткөн да, Намруд деген падышалар өткөн, «Мен кудаймын» дегенчи. Намруд бир күн падыша болуп турат, акыры «Мен кудаймын» деди да. Ого эме Ибрахим алейхисалам барып эскертти: «Э, менин Роббум күндү чыгыштан чыгарат, сен батыштан чыгарып көрчү», — деди да. Колдон келбейт, осол болду да. Ошол Намрудка болгон азап бир эле азап кандай? Аллах Таала ушундай бир чиркей бар го, мурундан кирип, мээге чыкты да, чиркей менен азаптап койду да. Намрудка болгон азап ушул. Эми Намрудду караң, мурундан кирип, мээге чыкканда башы ооруйт экен да. Раз ооруганда эмне кылат? Башыга урса, оору сакаят экен да. Намруд мурда кандай кылат эле? Намруд, мисалы үчүн, падыша да, бир бейбечара келип, нан сурап келип, башка сурап келсе, тапочкасын чечип туруп, баягыны башыга бир уруп туруп, мына деп берет экен да. Аллах Таала ушундай кылып койду, Намрудтун караган жанында жан сакчылары башыга урат экен да, оору ургун дейт экен да. Урат экен, анан оору басайт экен да. Аллах Таала керек болсо, бир чиркей менен адам, инсанды азаптап коет экен да. Намрудка болгон азап ушул, жетиштүү ошол болду да. «Мен кудаймын», мен ушунчалыкка жеткен да. Ошондуктан Аллах Субханала Таала берип аткан неаматка, ден соолукка, мына көрүп аткан күнгө шүгүр дешибиз керек да. Шүгүр дешибиз керекчи, алхамдулилла деш керек. Караң, машалла, жүрөбүз ушинтип, машалла, өзүбүз жеп атабыз, өзүбүз ичип атабыз, өзүбүз басып атабыз, өзүбүз сүйлөп атабыз. Көзү көрбөгөн инсандын, дейт, бир эле каалоосу болот дейт да: «Бул дүйнөнү бир көрсөм», — деп, ошол кифая, жетиштүү да. «Бир көрсөм». Сүйлөй албаган инсандын, дейт, бир эле каалоосу бар дейт: «Бир бакырып сүйлөсөм» деген да. Укпаган адамдынчы «Бир уксам» деген эле бир эле каалоосу, башка каалоосу жок экен да. Караң, өзүбүз угуп атабыз, өзүбүз көрүп атабыз, өзүбүз сүйлөп атабыз, өзүбүз басып, бул бакыт экен да. Алхамдулилла деш керек экен да, шүгүр. Ошон үчүн мынабу күнүбүз биз үчүн шанс экен, убакыт ушул шанс экен да. Биз, кээ бир инсан шанс күтөт да, качан шанс, качан келет экен депчи. Мына ушу күнүбүз шанс биз үчүнчү. Умар разиаллаху айтат да: «Кеч кирсе, таңды күтпө, таң атса, кечти күтпө», — дегенчи. Ушу күн шанс да, альхамдулилля деш керек да. Мына сиздер хам, альхамдулилля, мына Сизди насип кылып, сиз менен учурашып, мына ушу. Ойлогон жок нерсе мына. Альхамдулилля. Келип калдыңыз, мына, альхамдулилля, сиз менен отурабыз, баарлашып, мына сиздин немелериңизди угуп, мына жазылып отурабыз. Альхамдулилля. Алла берип, мына сиз айткандай, өзү Алла берсе, мына Аллага шүгүр дешибиз керек. Шүгүр, альхамдулилля, шүгүр дешибиз керек, альхамдулилля. Мынтип отурушам бакыт да. Инсан бири бири менен отуруш бакыт да. Азыркы күндө курсагыбыз башка жакта эм эле тоет, туурабы? Мына жүз көрүшүп отурган бул ганимет да, бири бирибизге ганимет. Бир күн карасаң, коңшуң өтүп кетет, бир күн карасаң, тууганың өтүп кетет, бир күн карасаң, досуң өтүп, бир күн карасаң, үкәң, бир күн карасаң, эки акаң өтүп кетет, туурабы? Бири бирибизге ганимет экенбиз да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: «Ла ядхулул жанна хатта ту'мину», — дейт да. «Силер бейишке кире албайсыңар ыймандуу болмоюнча», — дейт. Ошол эле хадисти уланса айтып атат: «Ла ту'мину хатта тухаббу», — дейт. «Силер ыймандуу боло албайсыңар бири бириңерди жакшы көрмөйүнчө», — дейт. Караңыздар, бири бирибизди жакшы көрмөйүнчө ыймандуу боло албайт экенбиз да. Биз ушундай экенбиз да, адам өткөндөн кийин кадырын билип калат экенбиз. Ушул ушундай да, атам ушундай адам эди, энем ушундай адам эле, баланча досум ушундай эле депчи. Тиригиде, машалла, Мансур аба, Аллахым ыраазы болсун, сиз жакшы кишисиз, жакшы адамсыз дей албайт экенбиз да. Ошон үчүн тиригиде айтышыбыз керек экен да. Алла ыраазы болсун, мына элге, журтка кызмат кылып атасың, бар бол, дагы кызмат кыл деп, ушундай бир жакшы сөзүбүздү айтышыбыз керек да. Аябаш керек жакшы сөздүчү, эч аяштын кереги жок. Айтат инсан дейт, адамга шүгүр кыла албаган инсан Аллах Таала шүгүр кыла албайт дейт да. Ошон үчүн биринчи адамга бир жакшы иш кылса, машалла, Алла ыраазы болсун, сен ушундай иштерди кылып атасың, Аллахым ыраазы болсун деп тиригиде айтыш керек да. Сен жакшы адамсың депчи, мен сени жакшы көрөм Аллах үчүн. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан: «Эй, мен сени Аллах үчүн сүйөмүн», — деген. Туркияга барсаңыз, айтат: «Кардаш, мен сени seviyorum», — дейт да, мен сени жакшы сүйөмүн дейт да. Азыркы күндө мен: «Эй, мен сизди сүйөмүн», — десе, айтат да: «Дамына айныптыр», — дейт да, туура ошондой дейт да, туура айныптыр дейт да. Ол туура түшүнүш керек да, муну башкага кылат. Ошон үчүн Аллах үчүн бири бирибизди жакшы көрөйлү, бири бирибизди сыйлайлы, аксакалдарыбызды сыйлайлы, чоңдорду сыйлайлы, иншалла. Ынтымакта болгон эң жакшы нерсе да. Машалла, мына отурушту мен көрүп сүйүнүп атамчы. Кыргызстандан келип, мындай кыргыздын ичинде, боз үйдүн ичинде отурам деп ойлогон жокмун да. Машалла, караңыздар, машалла, бул өзгөчө да. Бул бунун жаңы айткан курсак каерде болсо хам, бирок мынтип отуруш башкача да, туурабы? Бул ганимет да, иншалла. Бул күн хам кететчи, бул убакыт хам кетет. Алла ыраазы болсун, кам болбоңуздар. Ушул жерде, алыста болсо дагы, ушул жерде келип, мындайча айтканда, рызкыңыздарды терип жеп атасыздар. Аллах Таала ушул рызкыңыздарды берекелүү кылсын, өмүрүңүздөрдү берекелүү кылсын. Мына балалуу чакалуу, неберелүү болуп калдыңыздар. Алла Субханала Таала ушу алганыңыздар менен тең арып, тең карыңыздар, ушу уул кыздын урматын көрүңүздөр, ошолордун жакшылыгыда, тойлору да жүрө бериңиздер, ушул дасторкон ичинде дайым ушундай жакшылыктан жүрө бериңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах Таала, Аллаху акбар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93. Мухиддин.